баарыңыздарга кутман күн достор менин каналыма кош келдиңиздер бүгүн сиздер менен тоок эти менен жасала турган оңой салаттын рецепти менен бөлүшөмүн эгер видео сиздерге кызык болсо акырына чейин көрүп мени менен бирге болуңуздар рецептти жоготуп албоо үчүн менин каналыма жазылып коңгуроо белгисин басып коюңуз бул салатка бизге тооктун жумшак төш эти керек болот мен жууп тазалап алдым эми видеодогудай узунча жалпак кылып кесип алабыз туурап алган тоок этин идишибизге салып татымына жараша туз тоок этине арналган приправа жана бир аш кашык соя соусунан кошуп жакшылап аралаштырып алгандан кийин маринады сыңу үчүн бир саатка коюп коебуз табабызга өсүмдүк майынан куюп толуктай кызытып алгандан кийин маринаддалган тоок этин салып эки жагын кызартып кууруп алабыз кууруп алган тоок эти муздаганча биз жашылчаларыбызды туурайбыз мен бул салатка черри помидорунун эки түсүнөн колдондум керексиз жерлерин алып салып экиге бөлүп алабыз ал эми черри помидорунун ток сары түсү менде бул жерде бир аз чоңураак экен ошого жегенге ыңгайлуу кылып майдалап бөлүп алдым черри помидору болуу шарт эмес жөнөкөй помидор менен да жасасаңыздар болот салатка кошулуучу кийинки жашылчабыз бул таттуу калемпир мен сары түсүнөн колдондум сиздер кызыл жана жашыл түсүнөн да колдонсоңуздар салат өтө көрктүү чыгат таттуу калемпирибизди узунча кылып туурайбыз сарымсакты өз каалоолоруңуз боюнча эки үч тишче кошсоңуздар болот мен бул жерде бир тарелка салат жасайм ошондуктан бир тишче сарымсакты майдалап туурап коштум эми бадыраңыбызды туурап алабыз бир бадыраңды төрткө бөлүп мен узунча кыйгач кылып туурап алдым сиздер өзүңүздөргө жаккандай туурап алсаңыздар болот салатка өзүңүзгө жаккан көк чөптөрдү кошсоңуздар болот менде бул жерде кинза кинзаны майдалап туурап алдым жана көк пиязды да майдалап туурап коштум баардык туурап алган жашылчаларыбызды идишибизге салып үстүнө кууруп алган тоок этин кошобуз жана көк чөптөрүбүздү салабыз эки аш кашыктай соя соусунан куюп татымына жараша туз кызыл паприка жана мурч кошобуз эки үч кашыктай оливка майынан куюп салатыбызды жакшылап аралаштырабыз төмөндөн жогору карай эсип албай акырындап аралаштырып алабыз мынакей достор биздин тоок эти менен жасалган оңой жана аябай даамдуу салатыбыз даяр болду сиздер да сөзсүз түрдө ушул рецепт менен жасап көрүңүздөр бул салат баарыңыздарга жагат деген ойдомун эгер видео жакса менин каналыма жазылып лайк басып комментарий жазып кетиңиздер сиздер менен болгон динара калилова салатыңыздар даамдуу болсун